Коронавирус инфекциясы соңку бир сутка ичинде дагы 34 адамдын өмүрүн алды. Илдеттин айынан каза болгондор өлкөнүн бир катар аймактарында катталып, статистика боюнча Бишкек шаары басымдуулук кылат. Кудайга шүгүр, акыркы күндөрү биз өлүмдүн көрсөткүчү тенденциясы жакшы жака бурулуп атат. Акыркы суткада эгерде COVID тастыкталгандан эки эле адам, бирөө Бишкек шаарынан, бирөө Ош шаарынан, эпидемиологиялык жактан бар. Биз айтып атабыз, мине больничный пневмония деп. Бирок лабораторна тастыкталбагандардын ичинен бүгүнкү күндө 32 адам ошол өлүмгө дуушар болду. Бул негизинен Бишкек шаарында 19, 2 Чүй областында, 4 Ош областында, 3 Нарын областында, 4 Жалабат областында. Бардыгы болуп акыркы сутканын ичинде 34 адам. Каратаевдин айтымында COVID жуктуруп алып көзөткөндөрдүн көбү ооруканаларга кеч кайрылган жана убагында медициналык жардам алышкан эмес. Ал эми илдеттен каза болуп жаткандардын жаш курагы боюнча 50-60 жаштан жогорукулар көп катталууда. Коронавирус жуктуруп каза болгондордун жаш курагы 25-39 жаштагылар 5%, 40-49 жаштагылар 8%, 50-59 жаштагылар 26%, 60-69 жаштагылар 35%, 70 жаштан жогору курактагылар 26%. Бул негизинен мен айтып атканым 61% бул риск айтып атабыз, биз ошол риске тургандардын арасынан болуп атат да. Бул жерде жалаң эле COVID менен байланыштырган болбойт. Бул жерде башка мына оорулар, ошолор өздөрү негизги оору болуп туруп, анан кийин ошол сопутствующий оорулардын кесепетинен келип чыгып атат деген жыйынтыкты берет да. Дарыланып жаткандардын арасынан 781 бейтап айыгып, бир суткада үйүнө чыгарылса, кечээтен бери бул илдетти дагы 611 адам жуктуруп алган. Жаңы катталган учурлар: Бишкек 300, Ош 77, Чүй облусу 92, Ош облусу 55, Нарын облусу 5, Ысык Көл облусу 12, Жалабат облусу 36, Баткен облусу 34 учур. Жалпы сынан коронавирус эпидемиясы башталган март айынан бери бул инфекция 27143 адамга жукту. Алардын 13109 айыгып чыкты, ал эми 1037 адам каза болду. Коронавируска чалдыккан адамдын өпкөсү гана сезгенбестен мурдагы өнөкөт оорулары да козголот. Ошол себептен жана инфекция өтө агрессивдүү болгондуктан каза болгон бейтаптарды сактап калуу мүмкүн болбой жатат, дейт өлкөнүн башкы өпкө дарыгери. К сожалению, трудно его контролировать. Это очень серьезное. Тилекке каршы адамдардын саламаттыгында коркунуч факторлору болсо, кимдин өнөкөт оорусу бар болсо, иммунитети алсыраган адам болсо, оор пневмониядан тышкары системалык жабыркоого алып келет. Иммундук клеткаларды жүрөктү, бөйрөктү, боорду, мээни жабыркатат. Респиратордук вирустар арасынан жалгыз ушунусу өпкөдөн тышкары көптөгөн башка да жабыркоолорду алып келет. Бул абдан агрессивдүү инфекция болгондуктан дарылоого карабастан өлүм менен аяктоодо. Ошондой эле бүгүнкү брифингде вице-премьер-министр Аида Исмаилова коронавирус жана пневмониянын статистикасын бириктирүүнүн бир нече себептерине токтолду. Биринчиден, бул оорунун чыныгы масштабтарын көрүүгө мүмкүндүк берет. Экинчиден, ошондой эле эпидемиологиялык абалдын мындан аркы өнүгүү моделин туура болжолдоого көмөк берет. Үчүнчүдөн, эпидемияга каршы күрөштүн туура стратегиялык багытын иштеп чыгып, муктаждыктарды туура пландаштырууга жардам берет. Мындан сырткары дарыгерлер азыркы учур сасык тумоонун сезону эмес экенин, андыктан денеси ысып, оорунун белгилери байкалып жаткан адамдардын баары коронавирус деп эсептелерин билдиришүүдө. Мындан улам илдеттин белгилери пайда болгон адам оорунун очогу экенин белгилеп, башкаларга жуктурбоо үчүн очолонушу зарыл. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-канал, Ош.